Мен, Абылкасымова Айзирек. Кыргыз кызы Каныкейдей кадырлуу. Кыргыз кызы жомок болуп айтылуу. Эрегишкен элдин кошуп ортосун, эл оозунда эси менен алындуу. Кыргыз кызы тарых бетте тамырлуу. Жаңыл мырза кыз сайкалдай каардуу. Кыргыз кызы Уркуядай жалындуу. Кыргыз кызы Күлүпадай салымдуу. Чечкиндүү да, көрөгөч да, иш түшсө Чачыкейдей, Айчүрөктөй акылдуу. Каражандан журтту коюп биринчи, Курманжандай сабырдуу. Эселектер, секелектер, эжелер, беш көкүлдөр, ак калпактуу эл өсөт. Кыргыз кызы көч улоочу энелер.